Кыргызэли башынан өнөрлүүсүн сыйлап төрг өткөзгөн эл. Мунушул Манасча төкмө акын, жаш калемгер, жаш режиссерлорго жардамын аябай көмөктөшүп келген Айтыш коомдук фондун көпчүлүк билет. Бүгүнкү биздин коногубуздагы ушул фонддун жетекчиси Медина Усупекова. Медина Усупекова 1987 жылы 20 январда Талас облусунун Карабура районунда жарык дүйнөгө келген. 3-1 туугандын ортончусу. 2012 жылдын апрель айынан баштап Айтыш коомдук фондунун директорлук кызматын аркалап келет. Айтыш коомдук фондунун президенттигине келгениңизге мына 1 жылга чукулдап калыптыр. Айрымдары сизди тааныса, айрымдары сизди тааный элек, анан өзүңүздү бир аз тааныштырып өтсөңүз. Мен өзү Таласта төрөлгөм. Атам стоматолог, апам мугалим. Мен атамды да, апамды тарткам. Көбүнчө апам окшошмун. Баары эле апамды көрүп, анан мени көрүпбей. Эми в основном мени көрүп айтышат да, апаң эле куюп койгон экенсиң деп айтышат. Апамдын жаш кезектеги сүрөттөрүн көрүп калам. Көрсөм эле аябай окшошпуз да, как две капли воды дегендей. Ошо анан характерлериме атаманда бар. Атамдын характери аябай мындай десем катуу, аябай жесткий киши. Ошо сапатты мен өзүмөн байкайм. 3-1 туугандын ортончусумун. Үйдүн бир жалгыз кызымын. Ошо өзү мектепти Таластан аяктагам. Бишкек шаарында Бишкек гуманитардык университетинин экономика факультетин аяктагам. Өзү 26-дамын. Мектептеги учурларда бир кызыктуу күндөр көбөйөт да. Анан ошол учурдан баягы бир үзүм айтып кетсеңиз. Кызыктуу майрам бул День Святого Валентина деп коет го. Ошо майрамдарда болчу. Аябай күтчүк, чыдамсыздык менен кимге эмне келет, кандай кат келет деп. Ошондон кийин бизде мектепте атайын почта кылып коюшчу. Ошо жерге ар ким өзүнүн жаккан кызынабы же балагабы арнаган конверттерин же каттарын жазып таштап кетишчү. Анан ортосунда ошону таратканга аябай чыдамсыздык менен күтчүк да. Ошондон кийин алгандан кийин таратылгандан кийин алып ошонун баарын саначубуз. Кимге көп келди, кимге көбүрөөк кат келди, ошону санап анан ошондой болчу да. Негизинен баягы кыз бойго жетип чоңое баштаганда бир туугандар, ата энелер баягы турмушка качан чыгасың деген суроону көп бере башташат да. Анан сиздерге да бул суроолор да бериле баштаса керек. Ооба, ата энем мени четин чыгарып калышат. Анан бирок бүт буйругу менен экен да. Анан эми прям заставлять этишпейт. Анан ушунча жашка келип калдың деп эмешпейт. Бүт өз калуу менен. Өздөр айткандай өз жашооңду өзүң таңдайсың. Ошо анан эми кайсы ата эне өз баласына жамандык кааласың, тем более кыз баланы аябай өзүңөр билесиңер, кыйыныраак. Куда түшүп келгендер бар болгон экен, бирок мен аны өзүм уккан эмесмин. Негизинен мына сиздей болгон жаш жетекчи кыздарга кандай балдар, кандай жигиттер жагат болду экен? Мен өзү чыгармачыл адамдар көп түшүнбөчүмүн да, бирок азыр ушул жерде аралашып калгандан кийин көп билип калдым. Мага көбүнчө үй бүлөсүн биринчи орунга койгон мырзалар жагат. Ошо анан сөзүнө так турган. Чындыгында чоң төшөктү мойнуна алып, жаш экенине карабай фондду жетектеп келе жаткан Медина айым жеке жашоосу тууралуу буларды айтып берди. Мен көбүнчө азыр жумуш менен алекмин. Жумуш көп болгондуктан өз жеке жашоомо убактым аябай аз. Ошо анан даже өзүмө дагы убактым болбой калат. Дем алыш күндөрү гана өзүмө көңүл буруп мындай ар бир кыздар билесиңер салонго барган жакшы көрөбүз. Анан салондорго барам. Салондорго барып өз келбетимди карап дегендей курбу кыздар менен жолуп калабыз, анда санда кинолорго барып да эс алабыз. Ошо в основном ушу майрамдарда эле жолугушуп калбасак, а так бүт курумбар эле иштешет. Медина айым өзгөчө ашканада мыкты. Бир тууган тааныштары анын жасаган тамактарын тамшанып жешет. Пловду аябай жакшы базам. Мен апам өзү мында узбечкада. Анан ошодонбу билбейм, бирок плов басканда аябай өзүмө жагат. Жакшы базам, анан кыздарым ай плов басып качан чакырасың деп эле ушинтип эле
тамашалашет. Бул кызматка кандайча келип калдыңыз? Кимдердин сунушу менен, балким бир кандайдыр бир конкурстардын негизинде? Айтышуунда мен эң биринчиден бухгалтер катары алынгам. Кийин башкы бухгалтер болуп алындым. Анан кийин көп убакыт өтпөй эле директордун милдетин аткаруучусу болуп калдым. Ошо, бирок мен өзүм мындай ойлогон эмесмин, директор болом деп коркунуч сезимдер болду. Бирок иштесе болот экен, бүт өзүңөн экен. Анан мына буюрса алып кеттим. Иштеп атам, акырындап үйрөнүп атам. Айтыш коомдук фонду жыл сайын Кыргызстан кыска метраждуу кинолордун өлкөсү аталышындагы кинофестиваль өткөрүп келет. Бул боюнча Медина Усупбекова буларга токтолду. Биз быйыл экинчи ирет кинофестивалды өткөрдүк. Ал кинофестивалга Россиядан, Өзбекстандан, Казакстандан калыс тобу келди. Алар Кыргызстанда жаш киночулардын мууну өсүп келе жаткандыгын баса белгилеп кетишти. Негизгиси чет элдиктер кыргыздын маданиятына өсүшүнө, өнүгүүсүнө мындай кандай айтсам кызыкпайт. Биз ошондуктан чет элдиктерден грант албайбыз. Бизде өзүбүздө кыргыз маданиятына мындай кандай десем көңүлүн кош карабаган жарандарыбыз жардам берет. Мына жыл жаңырып 2013 жылдын 2-чи айын жашап атабыз. Анан негизи мына ошол жаңы жылга жаңы дем күч дегенде алдыга кандай пландарды коюп жатасыздар? Айтыш фонду үч багытта иштейт. Бул жаш акын, жаш төкмө акындар, манасчылар, жаш калемгерлер деп быйыл жакында өзүбүз 25 жашка чейинки жаш төкмө акындардын айтышын жана чоң казак кыргыз айтышын өткөрүүсүнө даярданып атабыз. Курман Жандатка тасмасына кандай десем күчүбүз, бүт болгон күчүбүздү сарптоодобуз. Непосредственно айтыш фильминен Кыргыз фильм киностудиясы кандай десем бирге иштешип тартышып атат. Ошо буюрса ал Курман Жандатка тасмасын быйыл август айында тартылып бүтсө элге буюрса эмки жылы жаз айларында кандай десем эл аузуна чыгарып көрсөтө алабыз. Жаш болсо дагы улуулардан сабак алып, жаш кары дөбөй баары менен тил табыша иштешип жаткан каарманыбызга баа бердик. Мындан аркы иштери да ийгиликтүү болсун демекчибиз.